Қырғызстандық спортшы Денис Петрашев Парижде өтіп жатқан Олимпиада ойындарында жарым финалға шықты. Ал бүгін 30 июльда 200 метрге брас ықмасыменен сүзу бойынша күчін сынады. Бұл аралыққа жалпыстан 25 спортшы қатталып, алар 4 топқа бөлінген. Петрашев 3-ші жарышта баштап, 6-ші орынды еледі. Жарыштың жиынтықтоочу протоколунда Петрашев 16-ші орынды елеп, жарым финалға чыгалды. Бұл аралықта жарым финалдық сүзі 31 июльға қараған түні Бишкек уақытысы бойынша саат 2:00-де башталады. Бұлақ серіп кежі. Текебаев. Су Бурбуразияның берегісіне дағы, ажырашуысына дағы себепкер болады. Бурбуразия өлкілері климаттық өзгерулерге қарсы тұру жана су ресурстарын сақтау үшін бірегеші шарт. Бұл туралы Қырғызстанның Германиядағы елшісі Өмірбек Текебаев Бурбурдук Азияның су ресурстары бойынша илемий жиынында білдірді. Ал Қырғызстан, Қазақстан, Тәжікстан, Өзбекстан, Түркменстанды су жана жол бириктирерин белгилейт. Бизден региондо суу күнөн-күнгө азайып бара жатат. Калктын саны жана экономика өскөн сайын бул тартыштык дагы күчөй берет. Ошентип суу экономикалык гана эмес, геосаясий ресурска айланат, дейт Өмүрбек Текебаев. Региондо суунун башаты Кыргызстан менен Тажикстан болуп, бирок суунун негизинен калкы да көп, экономикасы да чоң Казакстан менен Өзбекстан пайдаланышат. Климат ысып, суу азайса, келе дагы суу бер деп ал эки өлкө айтары белгилүү. Ошентип өлкөлөрдүн улуттук кызыкчылыгы менен региондук кызыкчылык тилекке каршы дал келе бербейт. Өйдө тартса өгүз өлөт, ылдый тартса ара басынат деген таталык кырдаалдан чыкса болобу, дейт элчи. Элчи кошуна өлкөлөргө сууну колдонуу жаатында белгилешкен аймактык саясатты жүргүзүүнү сунуштайт. Анын айтымында мамлекеттер суу ресурстарын сактоо үчүн жоопкерчиликтүү иш алып барышы зарыл. Ал Борбордук Азияга сууну пайдалануу боюнча өзүнүн экономикалык түзүмдөрүн, айыл чарба, өндүрүш, жаңы технологияларды киргизүүнү кайра карап чыгуу зарылдыгын айтат. Булак репортер кежи. Мамдумада жарандык алган чет электердин аскер кызматын өтөө мөөнөтүн узартуу сунушталды. Орусиянын мамлекеттик думасы Орусиянын жарандыгын алган чет электердин аскер кызматын өтөө мөөнөтүн 2 жылга чейин узартууну карайт. Аскерге чакыруу жаш курагын жогорулатуу сунушталды. Бул тууралуу парламенттин төмөнкү палатасына шилтеме кылып, Радио Свобода жазды. Мыйзамга тиешелүү өзгөртүүлөрдү киргизүү жазгы сессия жыйынтыкталганча 5 августка чейин кароо пландалууда. Билдирүүгө караганда, мамдуманын төрагасы Вячеслав Володин эмгек мигранттарында аскердик учетко алууга байланыштуу демилгени даярдоону сунуштады. Орус жарандыгын алууда негизги талапта аскердик учетко туруу болору божомолдонууда. Бул Орусиянын паспортун алуу учурунда ишке ашат. Москва шаарынын тургундары, эгерде сиз жакын арада Казакстанга чыгууну ниет кылып жаткан болсоңуз, сиздерге тажрыйбалуу дасыккан айдоочу Жеңиш мырзаны сунуштайбыз. Биздин Альфард заманбап унааларыбыз сиздердин кызматыңыздарда. Узак жолду сиздер үчүн ыңгайлуу жана кенен. Алдын ала документтерди кара тизмеден текшеребиз, мөөнөтүп кеткендерге жардам беребиз. Биз пересадкасыз өзүбүз алып кирип чыгабыз. Биздин тарек метро Волгоградский проспект, толук маалыматты Жеңиш мырзадан алыңыздар. +9 26 867 69 66 +999 964 35 08. Орусияда мыйзамсыз жүргөн мигранттар тууралуу маалымат бергендер сыйланат. Орусияда мыйзамсыз жүргөн мигранттар тууралуу маалымат берген жарандарга акча төлөө сунушталууда. Бул боюнча мамлекеттик думанын депутаты Сергей Каргинов демилгелеп, кайрылуусун Ички иштер министрлигине жөнөткөнүн кабарлады. Эл өкүлү аны менен өлкөнүн коопсуздугу үчүн коркунуч жараткан мигранттарды таап чыгууга жол ачмакчы. Анын айтымында орусиялыктар мигранттар топтолуп жашаган батирлердин даректерин жөнөтүп турушу керек. Ал үчүн 100 000 рубль төлөнөт. Криминалдашкан мигранттар өлкөгө мыйзамсыз жол менен киришет. Так ошолор кооптуу жана алар жалпы эле өлкөгө келгендердин атын булгап, көө жаап жатышат. Эгер алар жашаган жерлер тууралуу маалымат берилип турса, биздин укук коргоо органдары дароо кармап, аларды мыйзамсыз жол менен ташып келгендерди дагы колго түшүрмөк, дейт Сергей Каргинов. Орусиялык медианын маалыматында 3-4 миллион киши Россияда мыйзамсыз жашайт.
Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги кыргыз жарандарына Орусияга кирүүгө тыюу салуу учурлары көбөйүп, аэропорттордо учак текшерүүдөн өтүп жатканына тынчсыздануусун билдирди. Булак репортер Кежи. Кыргыз тажик чекарасынан 94% тилкеси такталганы кабарланды. Министрлер кабинети кыргыз тажик чекарасынан 94% тилкеси такталганын ырастады. Бул боюнча 30 июлда Азаттыкка өкмөттүн чекара боюнча өкүлү Назирбек Бөрүбаев билдирди. Анын айтымында чечиле элек 6% тилке Баткен районунун аймагындагы татаал жерлер. 11-17 августта эки өлкөнүн өкмөттөрүнүн жумушчу топторунун жолугушуусу өтөт. Биз калган жерлерди да тактаганга аракет кылабыз, деди Бөрүбаев. Мунун алдында тажикстандык басылмалар Согду областунун башчысы Ражобой Ахмодзоданын 26 июлдагы маалымат жыйынында айткандарына таянып, кыргыз тажик чекарасынын 94% бөлүгү такталганын жазып чыгышкан. Президент Садыржапаров былтыр жыл аягында Баткенге барганда Тажикстан менен чегара 2024 жылдын жаз айларына чейин такталып каларын айткан. Эки өлкөнүн чегарасынын жалпы узундугу 972 чакырым. 2022 жылы президенттер жолуккан маалда мунун 664 чакырымы боюнча ортоқ пикир табылганын айтышкан. Чегара такталбагандыктан суу, жер, жол, жайыт талаштан улам аймакта байма-бай чыр-чатактар катталып келген. 2021 жылдын апрель майында жана 2022 жылдын сентябрында чегарада кандуу кагылышуулар болгон. Булак Гаваритова. Баткенде кыргыз-тажик делегациялары жолугушуп, селден улам бузулган көпүрөнү оңдоону макулдашышты. Баткен районунун акиминин биринчи орун басары Талайбек Ибраимов Актаты райыл өкмөтүнүн Көктерек аймагында Тажикстандын Исвара районунун төрагасынын орун басары Мухаммад Махидынзода менен жолугушту. Бул тууралуу акимчиликтен кабарлашты. Маалыматка караганда, анын жүрүшүндө 10-14 июль күндөрү селден Көктерек жерлигинде Тажикстандын Исвара районунун Чорку жамааты менен чектешкен аймакта бузулган көпүрөнү калыбына келтирүүнү жана Аксай айыл өкмөтүнүн Капчыгай айылындагы курулушу бүтпөй калган көпүрөнү толук бүтүрүп алуу жагы талкууланды. Ошондой эле чегара, укуктук тартип, негизги маселелердин бири болгон суга суу маселеси эки тараптуу каралып, ар бир жасалган жумуштарды макулдашуу менен жүргүзүү, суу талаш көйгөйү жаралбаш үчүн алдын ала макулдашуулар зарылдыгы белгиленди. Макулдашылбаган аймактарда эки тараптуу курулуш иштерин, түрдүү аракеттерди болтурбоо жана алдын алуу, ирригациялык, чарбалык жана күндөлүк жашоодо болуп жаткан маселелер туурасында сүйлөшүүлөр жүргүзүлдү. Анан сырткары эки элди түрдө провокациялык чакырыктарга алдырбоо маселелери каралып, түшүндүрүү иштерин жүргүзүү менен чекаралаш аймактарда эки тараптуу туруктуулукту сактоо жактары сүйлөшүлдү. Булак Турмуш Кежи. Сокулуктук принц эки айга УКМКнын СИЗОсуна киргизилди. Сокулуктук принц 27 июлда Сокулук райондук сотунун чечими менен УКМКнын СИЗОсуна камак алынган. Бул тууралуу Сереп Медиа маалымат агенттигине жогорку соттон билдиришти. Маалыматка караганда ал 26 сентябрга чейин камакта болот. Буга чейин соц тармакта өзүн принц деп атоону талап кылган жигитти сабап жаткан видео тараган. Видеодон аны сабап, ага бутун өптүрүп жаткан эки кишини көрүүгө болот. Чүй облустук ички иштер башкармалыгынан маалымат беришип, видео боюнча териштирүү иштери жүрүп жатканын айтышты. Бул окуя Сокулук райондук ички иштер башкармалыгынын маалыматтардын электрондук журналына каттоого алынып, окуя боюнча ыкчам иликтөө иш чаралары жүргүзүлөдү. Жыйынтыгы менен кошумча маалымат берилет дешти. Чүй милициясы тергөөнүн жүрүшүндө бул кылмышка шектүү жарандын ушул сыяктуу дагы башка окуяларга тиешеси бар экени аныкталып, учурда кылмыштын курамы Кылмыш жаза кодексинин бейбаштык беренесинен уруп сабоо кыйноо беренесине которулганын билдиришкен. Булак Сереп Кежи. Өзбекстанга өткөрүп бермек. Баткенде 15 кг байнизат менен чет өлкөлүк жаран кармалды. Эл аралык бангитоонун мүчөсү 15 кг байнизат менен кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. УКМК Тажикстан, Кыргызстан, Өзбекстан багыты боюнча эл аралык банги каналын уюштурган уюшкан кылмыштуу банги тоонун ишмердүүлүгүн аныктады.
Тақтап айтқанда 21 июльда Баткен облысының Қызылқия шаһарының аймағында жүргізілген ықшам электеу іс-шараларының нәтижесінде еларалық бандит оның мүшесі чет мемлекеттен жараны қармалып, аннан жалпы салмағы 15 килограмм 54 граммды түзген базар басы 6 миллион 500 мың сом 15 брикет қара қурай чайыр алынған. Тергеу іштерінің жиынтығы бойынша шектеу бандит қаражаттарын кейін сату мақсатында Өзбекстанның Ферғана облысына өткөріп бермек екенін мойнын алған. Сот аны 16 сентябрға чейін қамақта қалдырды. Құлақ серіп кежі. Ісікөлдегі ат майданда тартылған видео тараған соң 19 жаштағы жігіт анықталды. Авто ен баштық жасаған айдаушыға 15 мың сом айып салынды. Бұл туралы ішкі істер министрлігінен жол қимылының қауіпсіздігін қамсыздау башқы башқармалығынан білдірішті. Бұға чейін социалдық тармақтарда БМВ үлгісіндегі ұнаның айдаушысы Ысыкөл районының Бақту Долоноту айылында жайғашқан ат майданның аймағына келіп алып, авто ен баштық қылғандығы бойынша видео тараған. БМВ М8 ұнасы табылып, аның 2005 жылы толған айдаушысы анықталған. Она Чолпоната шаһарындағы айып құрығы тоқтатылды. Жананың қимыл ракетіне оқуқ бұзулар жөнінде кодекстен авто ен баштық негізінде протокол түзіліп 15 мың сом өлшемінде айып салынды деп айтылады мәліметте. Бұлақ сереп кежі. Сонкөлге мизамсыз салынған торларға үрдік балықтар түшіп қалған. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин суучулдары 20 июлдан 28 июлга чейин сонкөлдү балык куулоочу торлордон жана ар кандай таштандылардан тазалашты. Бұл туралы Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Алар буга чейин 2023 жылдан тарта көлдүн түбүн тазалоо иштерин жүргүзүп, балык куулоочу торлордон жана ар кандай таштандылардан арылтышкан. Бүгүнкү күндө суучулдар жети күн Нарын облустун сонкөлүнүн 53113 аянтын толугу менен тазалап, 3000 метр мыйзамсыз салынган торлорду чыгарышты. Ошондой эле видеодон көргөндөй суучулдар торго түшүп калган үрдүк балыктарды коюп беришти. Булак серепке жүрдү.